Так, бир вариант, эки вариант, үч вариант. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, кадырлуу кийим кече сүйүүчүлөр. Мен азыр Баткен шаарындагы дагы бир кийим сатуучу дүкөнгө келдим. Мындан алдыңкы чыгарылышыбызда сиздерге футболкаларды реклама кылдык эле, жарнама кылдык эле. Бул эле дагы бир акция болуп аткан дүкөнгө келип, моундай спортивкаларды тандап атам. Себеби дегенде, бул спортивкалар жана башка мына кийимдин түрлөрүндө акция жүрүп атыптыр. Сиздерге бул чыгарылышта дал ушул акция кайсы дүкөндө жүрүп жатат, кандай акция, кандай сапаттуу кийимдер бар, баарын сиздер менен тааныштырабыз. Алгач сиздерге дал ушул магазин Баткен шаарынын кайсы дарегинде ачылганы боюнча кенен тааныштырып өтсөм. Могу сиздер көрүп турган чоң көчө, бул Баткен шаарында Мурат Салимов көчөсү. Тигинде көрүп турасыздар, базар бар, Мегакомдун уюлдук оператордун ошол жерде дүкөнү бар. Андан ары автовокзал, чоң базар. Чоң базардан беркөдө бир аз эле ылдый түшсөңүздөр, моундай жолдун боюнда Медина соода борбору ачылган. Кийим сатуучу дүкөн дал ушул Медина соода борборунун түз эле тушунда жайгашкан. Могу сиздер көрүп турган Салиха соода борбору. Салиха соода борборунун биринчи кабатына киргенде, мындай түз эле кирип келе берсеңер, бул жерде түркүн дүкөндөр ачылган. Дал ушул бешинчи дүкөндөн өткөнүбүздөн кийинки могул алтынчы дүкөн, биз сиздерге тааныштырган, акция болуп жаткан, кийим кеченин түрүн саткан дүкөн ушундай. Мен азыр бул жердин ээси күтүп турат, дүкөндүн ээси. Сиздер кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Дүкөн ээси экранга чыкпайт, андыктан туура түшүнүңүздөр, бирок суроолоруңузга кенен жооп алып берем. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиздер. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Келиңиздер. Соодаңыз берсин, жакшы болуп жатабы соода? Ооба, болуп атат. Бул Салиха соода Соода борбору жакында борбору. ачылды окшойт, э? Ооба, жаңы ачылды, бир ай. Жаңы ачылды, э? Машалла. Мына караңыздар, жаңы ачылган дүкөндө жаңы кийимдер, жаңы ачылган соода борбордо жаңы дүкөндөр, жаңы кийимдер, баары сиздерди, Баткен элини, жалпы кыргыз элини күтүп турган чагы. Мынакей, айтсаңыз, негизги кийимдериңиз спортивный түргө кире турган кийимдер экен, э, сизде? Ооба, бизде негизги спортивный варианттар. Жүрө бериңиз. Жаштарга жана орто жаштарга арналган кийимдер. Жаштарга, орто жаштарга ылайыктуу, жалаң эркектер үчүн. Эркектер үчүн кийим. Кийимдер. Кичинекей жаш балдарга жок, э? Жок. Жок. Мынакей, азыр эми көбүнчө суроо талап ушундай да: менин курагымдагы 30-35 жаштагы курактагы, андан 50-60 жашка чейинки курактагы адамдардын суроо талабы көп кийимге. Эми бизге эң негизгиси, эң алгач эле ушул акция жүрүп жаткан товарлардан баштайлы. Кайсы кийимдерге акция койдуңуздар азыр? Биз азыр көбүнчө мына спортивный кийимдерге акцияга киргиздик. Спортивный. Могул канча, босс? Бул босс, булар өзү негизи 2,5дан саттык, буну 2000ден акцияга 2000. киргиздик. Бул дагы асты үстү мененби? Асты үстү менен, ооба, двойка. Асты Шымы үстү менен. Двойкасы менен. Аха. Э? Босс Мына. фирманыкы. Жакшы, эми дагы жүрүңүз. Мыналарчы, булар, бул дагы ФС деген фирма окшойт, э? Ооба, буларды 2,5 миңден сатканбыз, буларды дагы 2000ден деп койдук. Азыркы учурда Азыркы 2000 сомдон. учурда 2000 Акция менен сомдон. 2000 сомдон. Алып Мынакей, чечсеңиздер караңыздар. болот. Акцияда, урматтуу көрүүчүлөр, бат келип алыш керек да кийим кеченичи. Себеби дегенде, акция бул өз аты менен акция, элде суроо талап көп болот. Мындай айтканда, очередь менен, кезек менен алышат мындай кийимдеричи. Булар дагы акция Бул мененби? Adidas, ооба, бул дагы акцияда. Бул мына цвет өзү эле айтып турат, военный цвет. Военный цвет, аскердик Аскердик. кийим кечеге окшош цвет экен, э? Ооба, булар да 3,5 миңден сатканбыз, булар да акция менен 3000. Андан сырткары, мынакей, көрүп атасыздар, акциядагы бул 3000 сомдон экен. Мынакей, Adidas, Босс фирмасы, ушундай эле спортивканын дагы түрлөрү ушундай акция болуп жатыптыр. Эми бул спортивкадан башкасына өтөлү да. Мынакей, караңыздар. Так, бул жакта, мынакей, сонун кийим кече, азыркы жазда кие турган жеңил курткалар. Мынакей, көрүп атасыздар, жеңил курткалар, ушуларга дагы акция жүрүп жатыр азыркы учурда. Мынакей, көрсөтүңүзчү. Так, мына ушундай экен. Так, булар, айтсаңыз, эмеси, негизги баасы канча, акция менен канча болуп атат? Буларды негизи 2,5 миңден сатканбыз, азыр акцияга кошуп буларды 2000 сомдон берип атабыз. 2000 сомдон, э? Ооба. 2000 сомдон. Мынакей, сонун, караңыздар, эки Дагы миң башка сомдон цветтери бар. акция менен жакшынакай кийим кечелер. Так, сапаты кандай? Сапаты бул привозной, текиндики. Буну кийген адам өзү эле билет болуш керек качествосун. Ачып көрсөтүңүзчү. Мынакей. Сонун экен, аябай сонун. Жеңил болсо керек, э? Ооба, жеңил. Вообще жеңил, э? Сонун. Так, мына жерде безрукавка. Ооба, безрукавка. Жеңи жок кийимдер дагы турат. Буларга дагы акция жүрүп жатат негизи. Булардын дагы түрү менен размерини тапса болот, э, баарын алай? Размерин баары бар. Размери бар. Расцветкасы болобу же ушул эле цветтеби? Расцветканын мына цветтери бар. А, мындай ак цветте, боз цветте жана ушундай кара түсүнөн Серый дагы цветте. алса болот, э, серый цветте расцветкаларын, мынакей. Түрлөрү да бар. Булар канчадан, мынау безрукавкаларыңыз канча? Булар өзү 1800дөн болчу. Буларды 1500дан акция менен берип атабыз. 1500 сомго. 1500 Акция менен сомго. 1500 сомдон сатылып атат, э, мына. 1500гө алсаң. Э, туугандар, шашылыңыздар, шашылыңыздар, э, ушундай акция деген бул аябай сонун нерсе да. Азыр көрүп атпайсыздарбы, бүт эле өлкөдө кийим кечелер ушундай акцияга өтүп алды. Бир айда бир жолу, жок дегенде бир айда бир жолу акция кылып турат. Силер акцияны кийин дагы улантасыздарбы негизи? Жайкы кийимдер келгенде улантабыз. Сезон сезон менен Сезон, акция сезон. жарыялап турасыздар, а, кудай Ооба. буюрса, э. Мына сонун. Эми мынакей, азыркы жеңил кийимдерге келели. Мына жемпирлер бар экен, аябай сонун, жука, сонун жемпирлер. Булар кайсы фирманыкы? Так, фирмаларын дагы бир бир көрүп коелу. Мынакей, Лвел деген фирма экен, Лвел фирма экен. Мындай караңыздар, ай, мен деле негизи кийим жакшы тандайм да. Мындай бир караганда колго жумшак, жагымдуу, жакшынакай кийимдерди сатып алганга аракет кылам да. Мына көрүп атпайсыздарбы, ушундай денеге жагымдуу кийимдер десек да болот да, урматтуу мырзалар. Жеңил ушундай сонун жемпирлер түркүн түрлүү расцветка, түсү менен ушул жерде турат. Булар баалары канчадан, булардын баасы? Булар негизги баасы 1800дөн саттык, 1600, 1500дөн беребиз акция менен. 1500 сомдон бересиздер негизи, Ооба, скидкасы менен, э? Скидкасы менен. 1500 сомдон, мынакей, сонун. Размерини тапсак Размерин болот? Тапсаңыздар болот, баардык размерлери бар. Баардык размерлер бар, э? Ооба. Мына мындай түстө, мындай цветте, дагы мындай цветте, мына бул жагында дагы түрү менен, бул жагында дагы түрү менен. Мынуну караңыздар, үстүндөгүсүн. Сонун ушундай жакшынакай кийим кечелер. Футболкалар, футболкаларды айтып кетеличи, мына футболкаларыңыз канча сомдон? Булар 1200дөн. 1200 сомдон, э? Негизи 1500дөн Сапаттуу, сатылган. жакшы футболкалар. Ооба. Азыр учурдун талабы да ушундай футболкаларды тандап алуу, мындай жука жемперлерди алуу, Ооба. Жанагындай жука, жакшынакай мындай кийим. Жазда ушундай да, жаан чачын, жамгырда ушундай кийимдерди издеп калабыз да. Сонун жакшынакай курткаларды алсаңыздар болот. Андан сырткары, эң негизги спортивкаларды алсаңыздар болот, акция менен жүрүп жатыр. Андан сырткары, мынакей, караңыздар, бул жакта Шымдар. джинсовка шымдар, джинсовка шымдар. Андан сырткары могул жерде триколор баары түрү менен турат. Кандай негизи комплект кийингенге мүмкүнчүлүк бар ушул магазинде, комплект баарын кийгенге сонун мүмкүнчүлүк бар. Мына эжеке азыр бул жака Бул джинс шым. таап койду. Так, Монтана фирмасыныкы Монтана. экен. Муну кийген адамдар уже билет качествосун өздөрү эле. Монтананы Тийиштүү. негизи жакшы билет да мырзалар, э? Ооба. Сапаты аябай жакшы. Сапаты өтө жакшы. Сапаты өтө жакшы. Ооба. Мынакей. Так, мына кылат эми, биздин каналдын атынан келгендерге дагы Скидка кылып бир аз скидка кылып бир аз бересиз. скидка кылып беребиз, ооба. Кылып бересизби? Ооба, келе бериңиздер. Көрдүңүздөр, уктуңуздар, биздин каналдын атынан келесиздер, дагы бир аз скидкасы болот. Ушул жерден сонун кийим кечелерди тандап алсаңыздар болот жана айткандай, бир мырза башынан аяк толук кийингенге мүмкүнчүлүк бар, э? Бар, ооба. Сиздерде эң негизгиси, урматтуу мырзалар, урматтуу көрүүчүлөр, кийим кечелер аябай сапаттуу. Бул эже азыр бир аз мындай эфирге чыкпаганынан, эфир артында да болсо дагы суроолорго бир аз шашып кетти жана биз башында сүйлөшкөнүбүздө айтып берди эле. Эжеке негизи кийимди тандаганда Сапатына азыркы караганда. жаштардын суроо талабына ылайык жана сапатына ылайык жана модасына ылайык кийим кечелерди тандап алышат экен. Азыр баарыбыздын эле, биздин дагы ушундай мындай каалообуз, вкусубуз деп коет орус тилинде, ушул вкусубуз баары эле ушундай кийимдерге болуп калбадыбы. Ошондуктан ушул дүкөнгө келип, мындай сонун спортивкаларды Мындай базовый баарын кофталар алсаңыздар болот. Так. Базовый кофталар. Мынакей, базовый сонун кийимдер түрүнөн. Мындай кофталар бар. Кофта деп, э? Ооба. Базовый баары. Толстовкаларыбыз бар. Толстовкалар. Баштан аяк кийимдерди тапсаңыздар болот өзүңүздөрдүн Баарына вкусуңуздарга мүмкүнчүлүк бар. жараша. Ооба. Таап бересиздер. Келген Таап. адам баары толук кийип кеткенге болот, э? Ооба. Мында жемпирлерибиз бар. Мында Жемпирлер түрү менен. башка цветтери дагы бар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, көрдүңүздөр. Ушундай сонун кийимдерди Баткен шаарындагы Салиха соода борборунун биринчи кабатында жайгашкан алтынчы дүкөнгө келесиздер. Урматтуу мырзалар, толук кандуу кийим алып туруп кийинип кетсеңиздер болот. Эжеке, бизге уруксат эми. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Баткендин мырзаларына мындан дагы жагы жаңы модада чыгып аткан кийим кечелерди алып келе бериңиз. Элге, эң негизгиси, элге жага турган кийим кечелер менен, сапаттуу кийим кечелер менен камсыздай бериңиздер. Рахмат. Мен жыйынтыктайм, урматтуу мекендештер, урматтуу көрүүчүлөр, дал ушул номер алтынчы дүкөнгө келип туруп, сонун кийинип кетсеңиздер болот. Баткен шаарындагы Салиха соода борборунун биринчи кабатында жайгашкан. Көрүшкөнчө.